만 бүгүн карагулжада өзгөчө той анткени той жөнүндө эрне сүйлөп берсин ооба мен өзү дайым особый тойлорду алып барам тойдо 700 адам отурат мына 700 адам отурат 700 адамдын 500 адамы той ээсинен өзүнүн дос туугандары коштолору бүт өзүнүн жакындары 200 адамды тойдун ээси тааныбайт экен райондогу социалдык коргоо бөлүмүнүн адиси жүрөт бул жерде 200 адамды жардамга муктаж мүмкүнчүлүгү чектелген 200 адамды чындап жан дүйнөсүнөн конок кылып чакырган алар үчүн жакшынакай дасторкон жасап алар үчүн 22,000 сом коюп берди бир коомчулоттору берди андан сырткары беришип белектерин берип атат анын үстүнө дагычы бизди мына дамилелер дагы чыгып аябай жакшы каалоо тилектерин айтты ушул той биринчилерден болуп коруп атат ушул башка тойлорго дагы жумушум тойлордон болсун деп өзүм ниет кылып гүлбарага айтып давай сенде фейсбукта жакшы пост жазасың деп суранып атам бул тойдун өзгөчөлүгүн мен деле жазып тартмакмын бирок эми чоң рахмат ушундай тойго адамдар отурганын көрдүм аябай адамдар аябай сонун азыркы мүмкүнчүлүгү чектелгендер ырдаганда ушунчалык жан дүйнөсү таза адамдар ырдады адамдар сонун сонун отурушат ишиңе ийгилик ушундай өзгөчө тойлорду дайыма эрнис алып барат өзгөчө программаларды эрнис ойлонуп алат анан бул тойго эрнис дагы айтсам бекер келди дейин тамадалар бүгүн 30,000 40,000 киш деди эрнис сонун азамат көбүрөөк реклама кылып койчу тарифин кымбаттап кетсин сонун ишиңе ийгилик